Batken Oblustuk İçki İşler Başkarmalığı 1999 yılı tüptülgön. Oşol tüptülgön yıldan beri kızmattık milletin atkarı uçurunda 19 kızmatger kaza boluşkan. Mından olan bugün Batken Oblustuk İçki İşler Başkarmalığında kızmat uçurunda kurman bolgon kızmatgerlerde eskeri iştarası öttü. İştarağa Oblustuk İçki İşler Başkarmalığının başçısı milicianın polkovnigi Murat Boronov, özük kuram İçki İşler organlarının ardagerleri jana kurman bolgondordun jakın tuğandarı katıştı. Algaç Başkarmalıktın başçısı Murat Boronov söz сөйлөп, анда кызмат учурунда курман болгондордун элесине карата сый урматын, жаналардын түмөн түшүктүү эмгектерин айтып өттү. Каза болгондордун жакын туугандары сөз сүйлөшүп, бүгүнкү күндө иштеп жаткан милиция кызматкерлерине болгон каалоо тилектерин айтышып, андан соң курман болгондорго Куран окулуп, атайын орнотулган эстеликке гүл чамбар коюлуп, кызматкерлер гүл коюп эскеришти. Негизинен Баткен областында 19 кызмат учурунда, кызмат абалында кызмат өтүп аткан кызматкерлер каза болгон. Алардын ичинен мына шаардык, райондук ички иштер бөлүмдөрүндө бар, жер-жерлерде эртеңки күндөр өтөт. Биз бүгүн Баткен областынын ички иштер башкармалыгында бүгүн өзүбүз өткөрүп эскерип, алардын жакын туугандарын чакырып, аларга жакшы коолоо тилектерди айтуу менен эскерип, өзүбүздүн кыргыздын салтын кылып, Куран окутуп, ушундай иш-чараларды өткөрдүк.